Ушул зикирди 10 жолу айтса, ошого эмне сооп берилет? Азыркыны эле пайгамбарыбыз айтат: ким ман قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات, 10 жолу айтты, كان كمن أعتق أربعة أنفس من ولد إسماعيل. Исмаил пайгамбардын балдарынан төрт кулду азат кылган сообун алат дейт. Мындайча айтканда, араб кулдардан сообу ушундай дейт. رواه البخاري ومسلم. Бухариде дагы, Муслимде да келет. Ким ушуну 10 жолу айтса дейт. ثواب من قالها في يوم 100 مرة. Ким ушул зикирди бир күндө 100 жолу айтса, эмне сооп берилет? Абу Хурайра радиаллаху анху риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ман قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة. Азыркы эле зикирди бир күндө 100 жолу айтып койдуңуз да: لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 100 жолу айттыңыз эле, كانت له عدل 10 رقاب, 10 кулду азат кылгандай сооп берилет. وكتبت له 100 حسنة, ага 100 сооп жазылат. ومحيت عنه 100 سيئة, 100 күнөө кечирилет. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. Эгер эртең менен айтып койгон болсо, кечке чейин шайтандан коргоодо болот, коргондо болот. Шайтан буну уже азгырышы кыйын. Буну шайтандан бул حرز. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. Ошол күнү мындан Алланын алдында өткөн адам болбойт. Бир гана ким ушуну дагы башка бирөө айткан болсо, 100 жолу же андан көп айтса, ошол гана артык болушу мүмкүн дейт. Бирок ушуну айткан киши эң бактылуу адам, эң абзел адам, артык адам болот 100 жолу айтса. Кайсы зикирди? لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Канча жолу айтса? 100 жолу. 100 күнөө кечирилип атат, машалла, 100 сооп жазылып атат, төрт кулдун азат кылганын сообу берилип атат, шайтандан сакталды деп атат, коргонуу бар да, уже коргоно турган.